Ассалам алейкум, жамаат! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы дем алып турдуңуздарбы? Шүйөнө бала мал сатылат, көрүңүздөр, четкий мал. Өзүбүздүн эски, өтө күчтүү сүттүү малдын балдарынан. Мына. Төртүнчү баласы, мал сабаганга өтө жоош. Сын сыпаты жайда, малдын жейиштери таги күчтүү малдын, аке. Аке, саап көрсөтөбүз. Саганга өтө жоош мал. Мына. Мына. Саганга өтө жоош мал. Сабаркысы сабал элек. Сабаркеч 10 литр сүтү бар малда. Аке. Фонтан. Саганга өтө жоош мал. Мына, желиндери. Төртөө тең рабочий. Фонтан. Мынакей. Мына. Энчи бап четкий мал, чуга жетишиңиздер. Жалпагыраак, пастегирак, жалпагыраак мал, бирок жейиши, ден соолугу жайда. Мына, желиндери. Мынакей. Малдын тайы өтө күчтүү. Ден соолугу таза, жебиш. Мал өтө күчтүү мал, сүттүү мал. Сабар кеч, Кудай кааласа, 10 литр сүтү бар малдын. Төртүнчү баласы, мына, турпак ургачы. Энчи бап четкий мал. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. Желиндер совсем жумшак. Саган өтө жоош. Энчи бап четкий мал. Сүт көз дегендер болсо, шуну көрүңүздөр. Акчасы 210 миң сом. Аз маз кеми бар. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. Шу малга жетишиңиздер. Сүткө издеген адамдар өтө көп. Жоуш, жеп ичиш, ден соолугу жайында. Кудай кааласа, сабаркеч бир 10 литр сүтү бар. Көрүңүздөр. Энчи бап четкий мал. Пастегирак, жалпагыраак мал, бирок өтө жоон, хоро мал. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. Ошка. Ош, майдап көрсөтүп. Мынакей. Ушуга жетишиңиздер. Любой жагынан сагдыра берет. Любой адам любой жагынан сагайт. Желиндер иштейт төртөө тең, полный. Мына. Мынакей. Жоош мал. Ушуга жетишиңиздер. 210 миң сом. Аз маз кеми бар. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. Ушуга жетишиңиздер.